Эгерде сиз 7000 рубльдан көп соода кыла турган болсоңуз, бул жерде турган белектердин каалаганын тандап алып кетсеңиз болот. Эгерде Dyson утюжок, видеорегистратор, чемодан утуп алгыңыз келсе, анда 15 000ден жогору соода кылышыңызга туура келет. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан мекендештер! Водный стадиондо, Новый Черемушкинада Азия Мис дүкөнүнүн эки филиалы бар. Бүгүн биз көп бир жылдан бери тартабыз, негизи көп видеолор тартканбыз. Бүгүн биз Новый Черемушкинадабыз. Өзгөчө оюндарды уюштуруп башташыптыр. Асель карындашым сиздерге толук маалымат берди. Анан, туугандар, негизи могу жерде көрүп турам, аябай көп кийимдер келиптир. Курткандан өтө көп түрлөрү бар экен. Могу куртканы алсак, 3900дөн дейт. Молодежный быйыл аябай хит болуп атат дейт. Келе бересиздер 10дон 10го чейин. Асель карындашым экөөбүз кенен Саламатсызбы. маалымат берүүгө аракет кылабыз. Кандайсың, иштер жакшыбы? Баштайлы. Баарыңыздарга салам. Азия Микс дүкөнүбүзгө кош келиптирсиздер. Азия Микс дүкөнү деги эле Москва шаарындагы эң чоң дүкөн деп айтсак болот. Кыргыз Бул жерде дүкөндөрүнүн ичинде эң кыргыз чоң, ооба. дүкөндөрүнүн ичинде эң чоң дүкөн. Бул жерде мужской кийимдердин сиздин табитиңизге ылайык каалаган түрүн тапсаңыздар болот. Бул жактан баштайлы. Бизде 300дөн көп шымдын түрлөрү бар. Өзүңүзгө каалаган узун, кыска, семизсизби, арыксызбы, өзүңүзгө жарашыктуу кийимдерди тандап кетсеңиздер болот. Бул жерде азыркы күзгү сезонго калың куртка кийсең ысыйсың, жукараак кийсең ушуйсуң. Ошол себептен мондой болгон бомберлер бар, именно осенний. Көрүп турганыңыздардай, бир канча расцветкалары: кара десеңиз кара, коричневый, каалаган түсүн тандап алып кетсеңиздер болот. Мынакей, мондой болгон сонун бомберлердин түрлөрүн Азия Микс дүкөнүбүздөн таап алып кетсеңиздер болот. Ал эми бул жака карасак, бул жакта безрукавкалардын түрлөрү бар: полуклассический, спортивный, деги эле сиз каалагандай шымдар. Азыр 2024-жылы хит болгон мондой болгон шымдардын утепленныйлары келди. Азыркы күзгү сезонго келип, сапатын кармап көрүп, өзүңүздөр деле кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Ал эми бул жакта джинсылар. Джинсыны түрлөп кийген мырзаларыбыз үчүн, көрүп турганыңыздардай, ремешогу менен сонун болгон джинсылардын түрлөрү бар. Жана ошондой эле бул жакта спортивный, залга барган мырзаларыбыз үчүн бул жерден каалаган расцветкасын келип тандап алып кетсеңиздер болот. Баалары 3990 рубльдан. Үстү жакта безрукавкалар, мондой болгон полуклассический бомберлер жакалары менен. Эгерде однотонный кийем дей турган болсоңуздар, мондой болгон кара, актарын келип кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. А бул жакта дагы ушу безрукавкалардын ар кандай түрлөрү бар. Көрүп турганыңыздардай, баалары 2990 рубльдан. Ал эми бассак, бул жакта кардигандар. Полуклассический стилди жакшы көргөн мырзаларыбыз үчүн кардигандын ар кандай түрлөрү, ар кандай расцветкалары бар. Булар классический, көрүп турганыңыздардай, сапаты жакшы. Биздин дүкөн садовод эмес, Люблино эмес. Биз түзмө түз Кытай Гуанчжоудон өзүбүз заказ кылып алдырабыз. Көрүп турганыңыздардай, бир канча расцветкалары бар. Ал эми жакын арада үйлөнөм же досум үйлөнөт, мен тойго барышым керек деп костюм издеп жаткан, деги эле классический кийимдерди издеп жаткан мырзаларыбыз үчүн, сиздер үчүн сонун жаңылык. Азия Микс дүкөнүбүздө, көрүп турганыңыздардай, костюмдардын, рубашкалардын, классический шымдардын баардык түрлөрү бар. Баалары да чөнтөк көтөрүмдүү. Азыр орустардын магазинине барсаң, мындай костюмдарды жок дегенде бир 30 000гө аласың. Азия Микс дүкөнүбүздөн келип, өзүңүздүн чөнтөгүңүзгө ылайыктуу кылып алып кетсеңиз болот. Ал эми бул жака кирсек, бул жакта дагы, көрүп турганыңыздардай, шымдар. Өзүм айтып кеткендей эле, Азия Микс дүкөнүбүздө 300дөн ашуун шымдын түрлөрү бар. Азыр күз сезону болгон үчүн летнийлердин баары алынды, уже дээрлик алынды. Ал эми бул шымдардын баары новое поступление, күзгүгө, кышкыга ыңгайлаштырылып, баардыгын утепленный кылып алып келдик. Мынакей, көрүп турганыңыздардай, кааласаңыздар полуспортивный, полуклассический. Мынакей, арыксызбы, семизсизби, ушул жерден келип алып кетсеңиздер болот. Анан мондой болгон этот худилер дагы бар. Көрүп турганыңыздардай, Лакосте, баардык фирманын бомберлерин ушул жерден келип таап алып кетсеңиздер болот. Полузамок, эгерде жок, полузамок кийбейм дей турган болсоңуздар, мондой болгон асты туюк ачылбай тургандары дагы бар, ар кандай расцветкаларда. Булардын баасы 2990 рубльдан. Мынакей, каалаган шымдарыңыз, каалаган түсү көк болобу, коричневый болобу, кара болобу, каалаган түстөгү шымды Азия Микс дүкөнүбүздөн келип алып кете аласыздар. Мынакей, Поло фирмасынын, например, полузамок бомберлери, ар кандай түстөрү бар. Ал эми бул жакта патриот мырзаларыбыз үчүн мондой болгон узорлор менен ар кандай, то же самое, спортивный да, однотонный кийимдердин да түрлөрү бар. Көрүп турганыңыздардай, сонун. Булардын сапаты бизге түзмө түз келгени үчүн сапаты аябай жакшы. Биз түз Кытайдан алдырабыз да, бул жака Люблинодон же Садоводдон эчтеке кошулбайт да, түзмө түз Кытайдан келет. Мынакей, булардын баары утепленный, азыркы күзгү сезонго аябай ыңгайлуу шымдар. Бул шымдар биздин өзүбүздүн пошив, жанакындай Азия Микстикичи. Мынакей, көрсөңүздөр болот, өзүбүздүн этикеткаларыбыз менен. Полуклассический, күзгү сезонго аябай ыңгайлуу. Мынакей, классический полузамок. Быйыл ушул этот эмелер, полузамоктор аябай популярный болду. Мынакей, күзгү сезонго булардын баары жайкыга эмес, бүт күзгү сезонго утепленный кылып алып келдик. Эгерде куртканын ичинен кие турган жеңилирээк жемферлерди издеп жаткан болсоңуздар, мынакей, мондой жемферлерди Азия Микс дүкөнүбүздөн келип алып кетсеңиздер болот. Производство бул жакта Гуанчжоу. Жада калса мондой болгон азыркы учурда деле футболкалардын түрлөрү бар. Бул футболкаларды башка магазиндерге барсаңыз, жалаң XL, там 2XLдер калган, ал эми Азия Микс дүкөнүбүздө Мкалары дагы деле бар, келип алып кетсеңиздер болот. Анткени аябай көп заказ кылганбыз, мындай сурагандар көп болгон да. Дагы мынакей, өзгөчө стилди сүйгөн мырзаларыбыз үчүн ушундай болгон сонун жемферлерибиз да бар, 2990 рубльдан, көрүп турганыңыздардай. Ал эми бул жакта водолазкалар азыр безрукавканын ичинен кийип алганга, обычный жанакындай бомберлердин ичинен кийип алганга, мондой мойну жабык водолазкалардын дагы түрлөрүн алып кетсеңиздер болот. Баалары 1990 рубльдан. Өзүңүзгө жараша турган расцветканы кийип көрүп, каалаган түсүңүздү кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Ал эми бул жакта болсо жана айтып кеткендей эле классический шымдар, мынакей, көрсөңүздөр болот, ар кандай түрлөрү бар. Анан булар жанакындай бир кийгенден кийин эле түлөп кетпейт да. Сиз муну бир алып коюп, жууп жууп, бир төрт досуңуз үйлөнсө, ошо төрт досуңуздун тоюна кийип барсаңыз болот. Мынакей, ал эми бул жакта болсо вот полузамок, этот жакасы асты топчу, түймө эме эмес, замок эмес, однотонный, классический стилди сүйгөн мырзаларыбыз үчүн. Бул жакта дагы ошо кардигандардын түрлөрү бар, каалаганын келип кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Ал эми мурда бизде бул жакта женская одежда болгон. Азыркы учурда биз бул жака бүт куртканы толтурдук. Бул жерде 100дөн ашык куртканын түрү бар. Баалары болсо 3990 рубльдан башталат, эң кымбат, эң жакшысы 8000 рубльдан. Мынакей, могулар жакасы бар курткаларыбыз азыр 3990 рубльдан, көрүп турганыңыздардай, көрүп атасыздар да. Расцветкалары бар, баардык размерлери бар, келип кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Анан кийин мондой болгон сонун, азыр быйылкы 2023төгү, 2024төгү ушулар трендте болуп атат. Жакасы стойка жака, анан кийин без капюшона, 4990 рубльдан, ар кандай расцветкалары бар. Мынакей, келип кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Бул курткаларыбыз дагы 3990 рубльдан, азыр арзан болуп аткан курткалар да. Эгерде өзүңүзгө жарашыктуу курткаларды издеп жаткан болсоңуз же размериңиз туура келбей, же түсү, же куртканын фасону, модасы сизге жакпай жаткан болсо, Азия Микс дүкөнүбүздөн келип алып кетсеңиздер болот. Бул жерде кааласаңыз капюшон менен, кааласаңыз капюшону жок, кааласаңыз узун, кааласаңыз кыска деги эле баардык куртканын түрүн ушул магазинибизден тапсаңыз болот. Көрүп турганыңыздардай, ар кандай түстөрү бар курткалардын, ар кандай фасондору бар. Мондой болгон бул курткаларыбыздын сапаты дагы сонун, өзүңүздөр ачып көрүп, кийип көрүп, анан алып кетсеңиздер болот. Бир алып койсоңуздар, 4-5 жыл жөн эле кийесиздер. Өзгөчө стилди сүйгөн мырзаларыбыз үчүн мынакей, ушундай болгон курткаларыбыздын дагы түрлөрү аябай көп. Анан кийин бул магазиндерде бир эле классика, классика, полуклассик болуп кетти, спортивный эчтеке жокпу деп сурап жаткан болсоңуздар, мынакей, бул жерде двойкалар, Армани фирмасыныкы двойкалардын дагы түрлөрү бар. Жана ошондой эле бул жерде мынакей, Nike фирмасынын, Армани фирмасынын, Adidas, Boss, баардык фирмалардын ушундай болгон двойкалары бар, көрүп турганыңыздардай. Келип кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Бул ушул комната бүт куртка болуп калган. Жана ошондой эле барсетканын түрлөрү, бул жакта чемодандын түрлөрү. Бир жака кетип аткан болсоңуз, Кыргызстанга деги эле путешествие кылып аткан болсоңуз, ушул жерден келип алып кетсеңиз болот. Анан дагы мондой болгон залды сүйгөн мырзаларыбыз үчүн дагы сумкалардын түрлөрү бар. Анан бул жака бизде дагы новое поступление болду бут кийимдерге. Бул жерде мондой болгон чисто эко кожалар дагы келген, баалары 5300 рубльдан. Чисто кожалар бар, жыттап көрсөңөр болот десең, ушул жерден келип алып кетсеңиздер болот. Анан кийин мынакей, мондой болгон бут кийимдер бар. Ал эми баягындай термо бут кийимди жакшы көргөн мырзаларыбыз үчүн бул жакта термо бут кийимдердин дагы түрлөрү бар. Вот, көрсөңүздөр болот, мынакей, Asics фирмасынын бут кийимдери ар кандай расцветкалары менен. Волейболду жакшы көргөн мырзаларыбыз үчүн, азыр Москвада волейболду көп ойношот го мырзалар, ушул жерден келип алып кетсеңиздер болот. Жеңил, секиргенге дагы аябай удобный. Негизи кийимдин аябай көп түрүн алып келиптир. Ооба. Сөз бербеди чындыгында. Сен молодец, жакшы алып барасың негизи. Мына примерочный дагы 50% арзандатууну айтып коелук элек. Барсеткалар бар, чемодандын түрлөрү бар экен. Мына монун баардыгы 50% арзандатуу. Баасын келип карайсыздар дагы, 50% арзандатуу менен ала бересиздер да. Ооба, ушул жерде турган баасынан дагы 50% арзан болот. Бул жерде в 50%. основном летний, осенний кийимдер. Ооба, шымдардын дагы баардык түрлөрү бар. Кийимдин түрлөрү аябай көп экен, курткалар көп келиптир. Кыргыздардын дүкөнүнүн ичинен эң бир көп, чоң выборлар көп ушул дүкөндөр да. Негизи эмес, мына өзүңүздөр деле баа бериңиздер. Чындык, мынандай жеңил күзгүгө курткалар бар, кышта деле кийсе болот, машина менен жүргөн такси туугандаргачы. Жараштуу кийимдер көп, кожалар, очкилер, мына оюнга Шапкалар дагы жетишип бар. калыңыздар. Ооба, шапкалар бар. Мына оюнга жетишип калыңыздар. Кимде ким 7000 сомдук соода кылган болсо, мына бүгүн 25 күн киргизем мен жумадан кийин кечке. Таразалар бар, мына 7000 сом соода кыласыздар, алып кете бересиздер. Термоздар, колонкалар, ушундай. Анан мына 15 000 сомдук соода кылганга бир эки үч бала болуп келип же болбосо семейный келип алса дагы, 15 000 бир счет болгон болсо, сразу мына Дайсондар мына 4200дөн сатылган экен. Бул эми оюнда ар бир рекламаны, оюндарды уюштуруп, элдерди кызыктырып, ушундай тартабыз, билесиздер. Тандап алып кете берет да ушул жерден кайсын жакшы мындай Видеорегистратор. Такси байкелерибиз үчүн машинага пылесостор, авторегистратор, ушинтип айтылат э, авторегистратор, мынакей утюжок, тарактар баягы. Не только өзүңүздү, бул жерге келип өзүңүзгө эле кийим албайсыз дагы, келинчегиңизге же девушкаңыздын дагы маанайын көтөрүп, ушундай белектерди алып кетсеңиз болот. Жакшы. Ооба. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Келе бересиздер, 10-га чейин кызмат көргөзөт. Мен метродон бери көргөзүп коеюн. Көрүшкөнчө. Келип туруңуздар. Новый Черемушкинанын алтынчы выходу мына көрүнүп турганчы. Чыгып туруп эле солду ушундай карап 100 метрдей басып келгенде Азия эмес, ушул жерден көрүнөт. Метродон бир мүнөт. Алтынчы выходдон чыккандан кийин эч жакты карабай сол менен келесиздер, туугандар. Парковкалар аябаган экенен Азия Микс 10-га чейин сиздерге кызмат көргөзөт. Группалар менен таратып коюңуздар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.